Ош шаарында туризм тармагын өнүктүрүү үчүн Дүйнөлүк банк тарабынан 6 миллион доллар каражат бөлүнгөн. Эл аралык донордон келген каражатка шаардагы бир нече долбоорлор ишке ашырылат. Алардын ичине Ош шаарынын Борбордук аянтын реконструкциялоо иштери да киргизилген. Курулуш иштери ушул жылдын күз айларында башталышы пландалууда. Ал 6 миллионду кече бекилди. Байко кеңешинде биз там үчөөбүз барып колдоп ошол жерде жакшы колдоо тапты. Пока 5 проект өзгерди биздин. Дагы проект киргизген мүмкүнчүлүк бар. Атап айтсам, биринчи проектибиз мына Акбура дарыясынын экинчи этабын, бул Нурматова көчөсүнөн Навай көчөсүнө чейин 2,8 чакырымда узундугу болот. Ошол жерге эки чекесин жашылдандыруу, көрктөндүрүү, тротуар куруу, отуруштарды жайлаштыруу боюнча анан мурда проект жасалган экен. Бетон таштарды көбүрөөк берген экен, ошодон биз азайтайлы өзүнүн табигый жүзүн сактап калуу боюнча, экосистеманы сактап калуу боюнча сунуштарды бергенбиз. Ошол боюнча проект өттү. Экинчи этап бул биздин Борбордук аянт. Ким эле келбесин, региондон келеби, Борбордонбу же турист келеби, ушул Борбордук аянтта басып айланып жүрүшөт да. Анан бүт эле иш-чаралар мамлекеттик деңгээлде, шаардын деңгээлинде иш-чаралар бар, ушул борбордо өтөт. Ошон үчүн ушу борборду жасап коюу боюнча сунуш берсек, аны да жактырышты. Үчүнчү проектибиз мына Токтогул паркынын ичинде эски Союздан курулган жакшы бир ачык асмандын астындагы театрыбыз бар. Ошону алар өздөрүнүн комиссиясы келип текшергенде кошуп киргизген экен. Аны биз да колдодук. Ошону жакшы бир жасап, сезон келгенде жаздан күзгө чейин ошол жерде бүт иш-чараларды өткөргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Төртүнчү проектибиз бул драм театрдын айлана чөйрөсүн бүт баягы туристтерге ыңгайлуу шарт түзүп, туристический инсталляцияларды бир проекттибиз бар, макеттер, ошолорду орнотуу боюнча сунуш киргизгенбиз. Бешинчи проект бул Навай парк бүткөндөн кийин бассейнге чейинки аралык бар. Ошол жерде каралбай кеткен парк. Ошону кайра жакшы парк кылып, тротуарларын жасап, жарыктандыруу, скамейка коюп, плюс ал жерге бир чакырымдай ушундай бир туристический дубалча кылабыз. Бул деген Улуу Жибек жолунун эрте башталган, Кытайдан башталып, бүгүнкү күнгө чейин өнүккөн ушул жолун чагылдырабыз. Анын мозаикадан жасалат. Ошонун баарын бир туристтерге, конокторго келгенде маалымат катары бир дубалча болот. Ошону айттык, колдоо тапты, буюрса ал дагы ишке ашат деп ишенип турам. Запас акча барга байланыштуу мен сунуш кылдым. Бул Ош шаарына тротуарлардын, ким турист келеби, башка конок келеби, тротуарларыбыздын абалына көрүп өзү эле деп атабыз. Ошол жерде мына быйыл да акча көп карап атабыз тротуарга. Жок, ошондо да жетпейт. Ошон үчүн биз ошо калган акчага мүмкүн болушунча тротуарга дагы бөлүп бергиле деп сунуш киргиздик. Эми алар өздөрү комиссиясын жиберет, келип көрүп тактап, чынында ошол муктаждык болсо киргизип беришет. Мен ойлойм, бул да болсо тротуардын курулушуна чоң салым болот. Байко кеңеши өттү. Мындан кийин уже бул белгилеп айтып кетиш керек, Арис ишканасы аркылуу болот. Арис мекемеси тендерди өздөрү өткөрүшөт, өздөрү тандайт. Биздин ал жакта эч кандай мейриянын тиешеси жок, акча бизге да түшпөйт. Булар ошол полностью биз только проектин бердик, защита кылдык, калганын эми Арис ишканасы алып барат. Азыр мына проектке конкурс жарыялабыз деди. Проект бүткөндөн кийин эле куруу иштерине конкурс жарыяланат. Мен ойлойм, бир август-сентябрларга барып калат, башталат да. 6 миллион долларга аткарылган долбоорлорду Ош шаардык мэриясы Арис Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү тарабынан түзүлгөн комиссия кабыл алат. Ош шаарынын биринчи вице-мэри Марс Исаевдин айтымында аталган долбоорлор 2022-2023 жылдары ишке ашырылат. Зыягүл Болоткызы, Азам Бузреков, ТМЖ жаңылыктары.